Саламатсыздарбы жалпы кыргыз элим. Азыркы учурда Алымбеков Али кандын рагы менен ооруп жатат. Биз оорубузду алдын алуу максатында Турцияга келгенбиз. Операция болуу үчүн, бирок бизге жарым сумманы төлөбөгөндүгүбүз үчүн операциябызга чектелип жатат. Али ар бир убакта ушундай капельница менен жашайт. Ар бир күн өткөн сайын операцияга чейин ар бир күн өткөн сайын баламдын боору жана көк боору чоңоюп жатат. Жана ыйлаган сайын мээсинин клеткалары өлүп жатат. Сиздерден жардам сурайм. Биз өз өлкөбүздө жашап туруп, өз өлкөбүздүн өгөй балдар экенбиз. Анткени мен бардык жака кайрылып көрдүм. Бирок эч ким менен эч кандай жооп алган жокмун. Эч ким бизге көз салып да койгон жок. Ак үйгө бардым, жок, кеңешке бардым, Минздрав бизге эч ким эч кандай көз да салып, көз кырын да салып коюшкан жок. Ошондуктан жалпы кыргыз элимден гана жардам сурайм. Баламдын жакшы болуп кетишине себепкер болуңуздарчы. Азыркы учурда операциясы жасалбай жатат. Анткени биз сумманын жарымдагы бөлүгүн төлөй албай жатабыз. Биз берген акчага препараттарды сатып алат экен. Ошон үчүн биздин операциябыз токтоп жатат. Суранам, мүмкүн ушул видеону бөлүшүп коюңуздар. Мүмкүн 1,5 жетип калаттыр. Мүмкүн кайрымдуу адамдардын бирөөнө жетип калаттырбыз. Суранам, бөлүшүп болсо дагы жардамыңыздарды беришиңиздерди суранам. Өзүңөргө пост жүктөп, класс басып, бардык жардамдын бардык түрүнө муктажбыз азыркы учурда. Кичинекей баламдын бир туугандарынын арасында, балдардын арасында ойноп күлүп кетишине себепкер болуңуздарчы суранам силерден. Биз үчүн ар бир күн маанилүү. Кичинекей баламдын кыйналып ушул жерде ыйлап жатышынан эртерээк куткарыңыздарчы, бизден суранам сиздерден.